Дагы комузду колго алайын. Кайра реклама беле? Камчы көргөн Манасым, Өзгөндөн келген. Ана. Туугандарым, баарың бар бүгүн тушундагы, баарыңа бүгүн салам айтам жалпыңа. Туугандар, туугандар, алыскы бүгүн жердеген аталардын жеринен, бабалардын төрүнөн, барктуу кыргыз элинен ат мингизип турганда бүгүн аянбай төгөм эмин. Агайын тууган жеринде бүлүктөрдү көргөндө кубанып дайым жүрөмүн. Ат жалы дайым колдосун бүгүн агайын тууган жеринде. Эми, туугандарым, тушунда карап турсаң, карачы, таалайгын баарысы келип калган турбайбы. Ордосу менен оюну бүгүн көк бөрүсү, футболу жана баскетболдору, баарысы бүгүн чогулуп, чоң концерт бүгүн болгон. Манас, карап кой. Аман эсен жеткиле Кыргызстан деген мекенге. Мен биякта жүргөндө кызматым кылам мекенге. Ай, баракелде. Достор келген турбайбы, ат артып алыстан кошкон келген турбайбы. Ынтымак. Фишка каскада да, каскада, касканы сен сайрап. Кептире видео тартып. Кайсы жерде болсок да жайнап дайым жүрөлү. Кыргызымдын комузун арнап дайым жүрөлү. Кыргызымдын тулпарын кылымдар бою сүйөлү. Ошондо комузуңузду белек кылып салайын деп атасызбы? Белек кылып. Ушул комузумду карасам, Токтогулдун комузу. Карап карап олтурсам, кыргызымдын добушу. 100 метр чуркап келатсам, жүрөгүмдүн согушу. Манаска подарок этсемби? Ой! Элим карап турганда камералар жайнады, кабыл алабыз сунганда. Ой, кол чабуулар, кол чабуулар. Бүгүн эмне дейт? Баатыр Манас жеринде Таласты дайым коргогон, кыргызды дайым колдогон. Бүгүн уракчылар келгенде калайык журтум ондогон. Темине тартып төбөлат комузду бүгүн берейин. Жооптуз комуз болбогон. Бериң энди. Рахмат. Эй, молодец! Алың, алың.